Жыл башында Туракжай жарандык департаменти өлкө ичинде 492 объект куруу жана оңдоп түзүүдөн өтүшү керек деген билдирип, министрлер кабинетине кайрылган. Ага болжолдуу 17 миллиард сомдон ашуун каражат керектелет. Анын ичинен 386 объект быйылкы тизмеге киргизилип, ага 2 миллиард 400 миллион сом каралган. Бүгүнкү күнү анын 882 миллион 500 миңи бөлүнүп берилди. 386 объект ушул быйылкы жылга тизмеге киргизилген. Ошол 2 миллиард 400 сом аркагында. Ошол 386 объекттин ичинен биз айта кетсек, курулуш объектлери 257, курулуш объектиси, оңдоп түзөө объектлери 57 и таза суу менен камсыздоо объектлери 72. Алардын ошо курулуштун ичинен 257 объекттин ичинен 176 бул мектептер, 36 бала бакчалар, 15 саламаттык сактоо объектлери болуп эсептелет. Андан тышкары башка түрдүү объектлер бар. Капиталдык курулуш жүргүзүү тизмесине 176 мектеп жана 35 балабакча куруу дагы киргизилген. Өлкө аймагында 34 мектеп менен 6 балабакчада оңдоп түзөө иштери жүргүзүлөт. Мунун баарына жалпы 1 миллиард 690 миллион сомдон ашуун каражат сарпталат. 2021 жылдын 29 декабрында Билим берүү жана илим министрлиги тарабынан Кыргыз Республикасынын финансы министрлигине жана Кыргыз Республикасынын министрлер кабинетине караштуу архитектура, курулуш жана турак-жай коммуналдык чарба мамлекеттик агенттигине билим берүү объектлерин тизмеси менен расмий кат жөнөтүлгөн. Булар мектептер, бала бакчалар, спорт залдары. Мурда курулушу башталган авариялык объектилер, ошондой эле авариялык абалда турган, бирок курулушу али баштала элек, бирок кечиктирилбестен баштоону талап кылган объектилер бар. Жалпы бул өлкө боюнча учурда 498 билим берүү объектисинде капиталдык ремонт талап кылынат. Андан сырткары Баткен облусунда медициналык академиянын окуу жана дарылоо борбору курулуп баштады. Ага президент өзү катышып капсула салган. Бул борбор көп профилдүү дартты аныктоочу жана дарылоочу стационар катары курулат. Дейтапкана заманбап жабдуулар менен жабдылып, рентген кабинети, ультра добуштук изилдөө, МРТ жана жүрөк текшерген аппараттары менен камсыз болмокчу. Ошону менен бирге 200 орундуу конференц зал, 200 орундуу студенттик жатакана жана 500 кишиге ылайыкталган күндүзгү дарылоо жайы салынат. Ошондой эле Чүй облусундагы интернационал айылында 2 кабаттуу спорт комплекс ишке берилди. Ага 26 миллион сом сарпталган. Заниматься это вот это, жекелердин баары так. Бишкекте апрель айынын аягында кыз келиндер күрөшү боюнча улуттук курама команда үчүн спорт залдын курулушу башталып, азыр иштер кызуу жүрүүдө. Кудай буйруса, ушул биз сентябрдын аягына, ноябрдын башына чейин тапшырайлы деп атабыз. Азыркы тапта подвалы, биринчи этажын курулуштары аяктап, азыр үчүнчү этажы курулуп жатат. Андан тышкары ошол ал жерде баардык баягы өзүнүн условиялары менен болот. Ал жерде үч этаж болсо, үч этажында тең ошо жатаканалары менен ушул жерде биздин кыздар спорт менен залмашетип, барба менен залмашетип ушул жерде жатышып иштегенге да шарт түзүлүп. Жакында Баткен облусундагы Самаркандек айылында 75 орундуу оорукана куруу пландалууда. Ага президенттин фондунан 97 миллион сомдон ашуун каражат бөлүнгөн. Ошондой эле өлкө аймагында ошол жылы 72 таза суу жана 9 маданият тармагына тиешелүү объекттер курулуп баштайт. Ага 321 миллион сомдон ашуун каражат бөлүү мерчемделген. Максат Лесбеков, Вячеслав Кравченко, 5-канал.